على سيدنا مصطفى مصطفى على حبيبك نبيك مصطفى. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, урматтуу туугандар. Эң оболу улуу Алла Таалага мактоолорубуз болсун, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга саламдарыбыз жана дубаларыбыз болсун. Мына мен бүгүнкү күнү Орто Азиянын Саиттер уюмунун жетекчиси Саидумар Өлмасканов мырзабызга Туркиянын түркмөндөр, дүйнөлүк түркмөндөр уюмунун жетекчисинин аманатын алып келип тапшырганы жатамын. Ушул ошолор өздөрү түркмөндөр, бүткүл дүйнөлүк түркмөндөр уюмуна мүчө болуп кирди. Ошолор менен биргеликте келечекте аябай жакшы иштерди жасасак деген ойлорубуз бар. Мен ошол немени, төш белгини тапшырып койсом. Рахмат, аябай кубанычтабыз. Эң биринчиден, агай, сизге Аллах ыраазы болсун, терең ыраазычылык билдиребиз жана ушул бизге ушул төш белгини ыйгарган ошо урматтуулардын баарына жалпы Борбор Азия саиттеринин атынан рахмат. Алла ыраазы болсун. Мен жаңы эле Түркия өлкөсүнөн келдим. Ушул түркмөндөр уюмунун дүйнөлүк биримдиги ушул төш белгилерди атайын мага аманат кылып тапшырды. Мына, аманатты тапшырдым Орто Азиянын саиттер уюмуна. Кудай буюрса, дагы келечекте алар менен аябай жакшы иштерде биргелешип иш жасайбыз деп ойлойм.